Сүйүнчү пулду алууда коррупциялык иштер байкалууда өкмөт чукул арада чара көрүшү керек. Ири спорттук мелдештерде алтын медаль тагынгандарга мамлекет батир белек кылуусу шарт. Мындай колдоо спортчуларга стимул болот. Алдыда ушул жана башка жаңылыктарды көрө аласыздар. Түз эфирде мен Айжана Досумбетова. Саламатсыздарбы? Сүйүнчү пулду алыш үчүн бир катар документтерди топтоого туура келип жатат. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин депутаты Аида Касымалиева айтып чыкты. Ал сүйүнчү пулду берүү башталбай жатып, коррупцияга байланып калганын айтып, жарандар 500 сомго чейин акча берип жатышканын билдирди. Ошондуктан өкмөт баарын электрондук форматка өткөрүүсү керек. Эске салсак, 1 январда күчүнө кирген мыйзамга ылайык, Кыргызстанда жаңы төрөлгөн балага сүйүнчү акча берилет. Ар бир балага кеминде 4000 сом өлчөмүндө сүйүнчү акчаны алыш үчүн жергиликтүү социалдык өнүгүү башкармалыгына кайрылыш керек. Каражат бала 1 жашка чыкканга чейин бир ирет берилет. Ири спорттук мелдештерде биринчи орунду алгандарга батир берүүнү кайрадан жандантуу зарыл. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин депутаттары демирге көтөрүштү. Эл өкүлдөрү Тазабек Икрамов жана Камчыбек Жолдошбаев буга чейин Азия чемпионатын уткан кыргызстандык спортчуларга мамлекет батир ыйгарып келгенин, азыр мындай сыйлык жоюлганын эске салышты. Депутат Икрамов өкмөт спортчуларды сыйлоону кайра жандандырбаса, спортчулардын келечеги бүдөмөк экенин айтты. Эске салсак, Кыргызстанда өтүп жаткан Азия чемпионатында мекендешибиз Акжол Махмудов алтын медаль тагынды. Ош шаарындагы троллейбустун экинчи багыты ушул айда ишке ашат. Тагырагы жаңы автобекеттен Курманжандатка көчөсү аркылуу студенттер шаарчасына троллейбус каттап баштайт. Бул багытта транспорт зымдары 2010 жылдары эле эскирип жараксыз болуп калган. Ошондуктан каттам токтоп калган болчу, эми жараксыздары жаңылануууда, деп билдирет муниципалдык автоунаа мекемесинен. Каражат Евразия өнүктүрүү банкынан берилген, ошондо бул багытка жаңы келтирилген 15 троллейбус тартылат. Бүгүн күндө ушул жаңы келген 23 троллейбусубуздун 14 гана чыгып атат биринчи линия боюнча. Ошо экинчи линиябыздын баягы кабелдери күйүп, трансформаторлор эскиргендигине байланыштуу экинчи линия иштебей жатты. Мына бүгүнкү күндө уже жаңы кабелдер жерге жаткырылды. Ячейкалар уже 10 киловатты коюлду, бүгүнкү күнү 6 киловатты коюлуп атат. Бүгүнкү күнү Кудай буюрса коюп күткөн болсо, уже март айында уже экинчи линиябызды иштетип ишке киргизе баштайбыз. Сотторду тандоо кеңеши Жогорку соттогу 6 бош орунга талапкерлерди тандады. Бул тууралуу сотторду тандоо кеңешинин төрагасы билдирди. Жогорку соттогу 6 судьялык орунга 46 киши арыз берген. Алардын ичинен Кыдык Жунушбаев, Ирина Воронцова, Дамира Орозова, Нургүл Бакирова, Кымбат Архарова, Айдарбек Алымкулов тандоодо эң көп упай алган. Бул 6 талапкердин тизмеси президентке жиберилди. Президент талапкерлерди карап чыккандан кийин аларды бекитүү үчүн парламентке жөнөтөт. Мыйзам боюнча Жогорку сотто 35 судья болушу керек, учурда 6 орун бош турат. Кыргызстанда текстиль жана кездеме саткан базарлар текшерилде баштады. Жумушчу топ Дордой, Ош, Мадина жана Карасу базарларында иш алып барып жатат. Буга Казакстандын Караганды шаарында Кыргызстандан өндүрүлгөн кийим кечекте формальдегид деген уулуу зат табылганы тууралуу маалымат себеп. Бул жаңыдан түптөлүп келе жаткан өлкөдөгү кийим тигүү тармагынан беделин түшүрүп, экспорттун азайышына түрткү болорун талдоочулар айтышат. Темага кабарчыбыз кененирээк токтолот. Өлкөдө 180 ашык тигүү сектери бар. Алардан чыккан продукциялар ички керектөөлөрдү камсыз кылуу менен бирге шектеш мамлекеттерге экспортолот. Өткөн жылы жергиликтүү өндүрүшчүлөрдүн товарларынан уулуу заттар табылган эмес. Андыктан Казакстан тараткан маалыматтарга адистер түшүнбөй жаткан кези. Мындай күнөө койгондо негизи ошол тараптан бизге официалдуу түрдө кат келиш керек эле. Ушундай силердин продукцияңардан, ушундай бир предпринимательдин чыгарган продукциясынан ушундай табылды деген нота келиш керек эле, бирок бизге ушуга чейин андай нота келе элек. Ал тараптан да мисалы официалдуу түрдө
өздөрүн ба интернетке чыккан немени тастыктай элек. Формалдегид кездемелердин түсүн, бырышпай турушун жана балдардын кийимдериндеги сүрөттөрдүн сапатын сактоо үчүн колдонулат. Андыктан бардык эле кийим кечендин курамында аталган уулуу заттын болушу мыйзам ченемдүү, бирок ал белгиленген нормасынан ашып кетсе гана ден соолукка залалын тийгизет. Бул нерв системасынын акырындап жабыркашын алып келет. Мисалы, уйкусу качат, нервозный состояние болот, көзү оорушу мүмкүн, мисалы, же басып баратканда чалышып, мындайсында координациясын жоготуп басышы мүмкүн. Бул эмнеде айтканда острый признаки деп коет да. Жыл сайын санитардык көзөмөл департаменти атамекендик жана сырттан импортолгон кийим кечелерди, буюм тайымдарды тыкыр текшергенден кийин гана сатыкка чыгарууну күбөлөндүргөн сертификат берет. Бирок кийим тигүүгө келген чийки продукция дээрлик Кытай, Турциядан текшерилбей өтүү мүмкүндүгүн жаш ишкерлер бирлиги билдирет. Бүгүнкү күндө биз Кытайдан башка өлкөлөрдөн алып келгенде ошол эмелерди канчалык деңгээлде текшерип жатабыз деген дагы бир чоң суроо бар. Ал жерде көпчүлүгү эле айтып атат, эми ал жерде коррупциянын деңгээли эмелердин негизинде өтүп кетиши мүмкүн. Казак тараптын тараткан маалыматы айрым талдоочуларды ынандырбай турат. Анткени балдардын кийимдеринде уулуу заттар табылгандыгы жөнүндө конкреттүү жүйө келтирилген эмес. Бирок бул көрүнүш жаңыдан телчигип келе жаткан тигүү тармагынын өнүгүшүнө терс таасир этип, экспорттун көлөмүн кыскартууга себепкер болоорун талдоочулар айтышат. Формалдегин чыгып ошонун бардыгы далилденсе, бул абдан жанагы кийим тигүүчүлөргө чоң мындай шек келтирет. Себеби биз ушул кийим тигүүчү тармагы, жеңил өнөр жай тармагы бизде мындай айтканда приоритеттүү тармак болуп эсептелет. Жыл сайын 2-3 эсе өзүн жанагындай көлөмүн көбөйтүп, келечекте ушул Кыргызстандын экономикасын алдыга алып кетүү, өнөр жайды алдыга алып кетүү тармак болуп эсептелет. Бул жагынан жанагындай тиешелүү жыйынтыкты чыгарып, анан мына мамлекет жактан дагы өкмөт жактан көзөмөлдү күчөтүш керек да. Учурда санитардык көзөмөл департаменти чынтөгүн аныктоо максатында кийим кечелердин сапатын текшерүүдөн өткөрүп жатат. Жумушчу топ өлкөдөгү текстиль саткан базарлар менен дүкөндөрдү текшерет. Алдыдагы күндөрү жыйынтык коомчулукка расмий жарыяланып, көптөгөн жоопсуз суроолорго чекит коюлмакчы. Рустам Алымбаев, Ынтымак, Бишкек. Быйыл ажылыкка алдын ала төлөмүн берип, бирок кезекке турууга жетишпей калгандар акчаларын кайтарып алса болот. Бул тууралуу мусулмандардын дин башкармалыгынан билдиришти. Маалым болгондой, Сауд Аравиясы 5400 орун бөлүп берген, ал эми зыярат кылууну каалагандардын саны 7000ге чукулдады. Алар алдын ала 500 долларлык төлөмдөрдү берип, бирок документтерди тапшырууга жетишпей калган. Алар акчасын кайтарып алат же эмки жылы биринчилерден болуп кезекке тургузулат, дешти муфтияттан. Эске салсак, ажылыкка каттоо кечээ толук аяктады. Бул иш жумасы бир күнгө узагыраак болот. 8-мартка карата эс алуу күндөрүн жылдыруу боюнча токтомго премьер-министр Сапар Исаков кол койду. Ага ылайык 9-март иш күнү 3-мартка жылдырылды. Муну менен кыргызстандыктар эмки жумада катары менен 8-чи, 9-чу, 10-чу жана 11-мартта эс алып калат. Бирок анын ордуна келе жаткан ишемби 3-мартта ишке чыгууга туура келет. Сиздер ушул жана башка маалыматтарды Ынтымак чекит кейжи сайтынан дагы окусаңыздар болот. Ынтымак кейжиде жаңылыктар кыргыз, орус жана өзбек тилинде чагылдырылат. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат менен тааныша аласыздар. Мен сиздер менен кайрадан 19:00 кабарлардын жыйынтыктоочу чыгарылышынан жолугушам. Саламатта туруңуздар.